والله غفور رحيم. Жети өлкөнүн муфтилерин башын бириктирген 3-чү эл аралык диний илимий конференция Куран окулуп муфтий Максат Ажы Токтомуштун бата кылуусу менен башталды. Буга чейин Кытайда Россияда өткөн саамалыктын Бишкекте болуп жатканы бекеринен эмес, иш-чара Улуу Жибек жолунун томунда жайгашкан өлкөлөрдүн ынтымак менен биримдиген достук алакаларын жакшыртуу максатын көздөйт. Урматтуу конференциянын катышуучулары, ислам дини, маданияты борбордук Азияга келгенден баштап, Улуу Жибек жолунда жайгашкан элдерге жана адамзаттын диний руханий өнүгүүсүнө, ислам маданиятынын калыптануусуна, ыймандуулугуна, адеп ахлактуулугуна, динибизге жуурулушкан жакшы каада салттардын жана илим билимдин жайылуусуна эбегейсиз зор салымын кошуп келген. Борбор Азия толеранттуулуктун байыркы салттары менен айырмаланып турат. Мындай оюн өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков конференцияга жолдогон катында билдирген. Бул конференция дүйнөдөгү ар кыл чакырыктарды талкуулоодо, маданий диний байлыкты өнүктүрүүдө жана сактоодо актуалдуу аянтча болуп эсептелет. Улуу Жибек жолу соода сатыктын эле эмес, илимий байланыштардын да көпүрөсү болгон. Андан улам аймак көп маданияттуу мүнөзгө ээ болуп, түрдүү элди, түрдүү конфессияларды бириктирген. Ал эми толеранттуулук алардын ажырагыс бөлүгү болуп кала берген. Бул өңүттөгү алгачкы илимий диний конференция 2016-жылы Кытайда өткөн. Бүгүнкү иш-чарага да Кытайдан делегаттар келген. Мамлекеттик дин комиссиясынын өкүлү Чен Цзюндун айтымында Кытай өкмөтү да улуттук баалуулуктарга жана Жибек жолуна жакын өлкөлөр менен кызматташууга, дин жаатындагы жат көрүнүштөр менен бирге күрөшүүгө кызыктар. Миң жылдар бою Улуу Жибек жолу соода жүгүртүүдө, маданиятты өнүктүрүүдө, элдер менен карым катнаш түзүүдө өзгөчө роль ойноп келген. Муну менен катар башка өлкөлөр менен болгон карым катнашты бөлүнбөй бирге өнүгүүгө жардам берет. Кытай өкмөтү 2001-жылдан бери Кытайдагы ислам коомчулугунун аракетин колдоп, биргеликте экстремизмге каршы турууда көмөк көрсөтүп келет. Эксперттердин айтымында өлкөлөр ортосуна дин тармагы боюнча баарлашууга түзүлгөн аянтча дин жаатындагы жат көрүнүштөрдөн арылтып, жаштарга туура багыт берүүгө өлгө жаратат. Из того, что есть. Ар кайсыл тармактар боюнча баарлашуулар болууда. Ошондой эле өлкөлөргө терс таасирин тийгизген башка агымдагы күчтөр бар. Аларга туруштук бериш үчүн биз атайын окутуу борборлорун түптөп, адистерди даярдап чыгышыбыз керек. Экинчиден, конференция аркылуу ар бир өлкөдөгү дин жаатындагы кандайдыр бир жаңылыктар, илимий жетишкендиктерди билип, тажрыйба алмашууга жол ачылат. Иш-чарага жалпысынан 7 өлкөдөн келген 150 диний алымдар, эксперттер, мамлекеттик кызматтын өкүлдөрү катышты. Ар кайсыл багыттар боюнча да докладтар окулуп, талкуулар жүрдү. Айрат Кенжебаев, Калыбек Абдумамутов, Нью ТВ.